Угулуп атабы? Алло. Алло, угулуп атабы? Ооба, угулуп атат, сүйлөй бер. Анан каяктасың? Тумшукта, тумшукта. Тумшукта? Ооба, айылда. Өзүңөрдүн айылыңарда турбайсыңбы? Ооба, өзүм айылымда. Сүйлө анан, кимдерди көрүп атасың? Эч ким деле жок. Азыр биздин айылдагылардын баары Россияга кетип калган. Айылда жалаң биздин жоролор калган. Өзүңдүн тең туштарыңбы? Жок, 10 жаш кичиси дагы, 10 жаш чоңу дагы, баарыбыз жыйналып, тең туш болуп алганбыз. Жоролор булар накта патриоттор, Россияга кеткен эмес да. О! Ким? Мына ошол патриоттун бирөөсү келатат. Иностранец. Иностранец? Ооба, иностранец. Охо, силердин айылга да иностранецтер келе баштаганбы? Жок, эй, каяктагы? Жөн эле бул досубузду эркелетип, иностранец деп коебуз. Анан эмне, досуңар чет өлкөлүкпү? Жок, эй, каяктан? Ал кадимки эле өзүбүздүн лейлектен болот. Эмнеге анда иностранец деп койгонсуңар? Деги эле анын башында сүйлөгөндөрдө түшүнбөй жүрүп, ошого эркелетип, иностранец деп койгонбуз. Коё тур, келип калды. Эй, дагы эле ошол столбанын башында кыды быды кылып атасыңбы? Эмне болду? Качан болсо ошол столбанын башында кыды быды кыласың. Эй, бала чака багып атабыз ушинтип. Бала чака? Э. Ой, бала чакаң неме, зым жешеттерби сенин? Ой, неграмотный. Насвай сат, болсом коон тарбыз сат. Кой, сен адам бадам болбойсуң. Айдаганың бир эчки, ышкырыгың таш жарат. Алло, алло. Алло. Барсыңбы? Алло. Алло. Эмне болду сага? Бирөө менен урушуп атасыңбы? Жок, ай, бул досубуз өзү болгону бир эчки багат. Эми тим эле жеген тамагын көрсөң, охо, оозуң ачылат. Ооба, бир эчки менен бир эшеги бар, ошого ушунча кыйынсынган кишини ушул досуман көрдүм. Бир эчки мененби? А. Анан? Эмнеси болсо да аман болсунчу. Жоролордун ичинен эң эле эркеси ушул. И анан дагы кандай жаңылыктар бар? Айланадан кимдерди көрүп атасың? О, мотош келатат, мотош. Мотош? Мотош. Мотош дейсиңби? Ооба, мотош. Е, айланайын, айылыңарда да ошондой жигит барбы? Мында атасынан калган 10 тонна көмүрү бар. Өзүнүн кандидатурасын айыл өкмөткө коюп, азыр элдерге бекер таркатып жүрөт. Чоңдордун баары ошондой болуп калбадыбы? Ооба. Дагы кимдер жүрөт башка? Токтой тур, келип калды. Макул, сүйлөшүп ал, күтүп турам. Эй! Эмне чыгып алдың ал жака? Түш бул жака. Эмне болду? Дагы качып кеткен айыл өкмөтүңө информация берип атасыңбы? Жок. Кыргызсыңбы, кытайсыңбы? Мен азыр могу төгүп келейин, сен менен башкача сүйлөшөм. Мен сага оңой фигура эмесмин, сыдырып коем. Эй! Бисмилла. Кыргызсыңбы, кытайсыңбы дейм. Учукпай койсо, өздөрүнчө эле бирдекелерди кылышып эле, кичине эсептешпей эле. Алло. Мотошуң эмне дейт анан? Мунун любой чиновникти уят кыла турган документи бар мунун. Да? Мурдагы качып кеткен айыл өкмөт берген. Кой анда. Ооба. Дагы кимдер жүрөт башка? О, мына атаңдын чокусу келатат. Ким? Атаңдын чокусу келатат. Эмне дейт? Атаңдын чокусу. Эй, бала, оозуңа карап сүйлө. Эмне деп атасың сен, я? Ой, жок. Мен менен тамашалаша турган болуп калдың беле сен? Жок, сен туура эмес түшүнүп алдың. Анын өзүнүн аты атаңдын чокусу. И анан? Кое тур, эми учурашып алайын. Макул. О. Кандай? Алло. Ой, сен түшүнбөй калдың окшойт. Биздин клубдун кароолчусунун аты атаңдын чокусу. Яды, бул атты ким койгон ага? Эй, угуп тур, бул мындай болгон. Айтчы, атаң. Бул жаңы төрөлгөндө атасы Россияда командировкада жүргөн болот. Анан? Анан байкуш апасы атасына ат коюп бер деп чалып атпайбы. Алло. Ким бул? Э, кандайсың, абышка? Э, келин, кандай? Сүйүнчү. Болсун, болсун, эмне болду? Өзүңүз заказ кылгандай эркек да. Э, ойдогу ишти кылыпсың го. Атын ким койдуңар? Атын эми өзүңүз коюңуз. Эми атын мен кое турган болсом, жашыман бери жакшы максат кылып жүргөн ат бар. Атын Максат койгула. Ким? Максат. Акмак? Максат дейм. Шахмат? Максат дейм, Максат. Акмак дейби? Максат дейм, Максат. Акмак дейби? Максат дейм. Шахмат? Атаңдын чоң. Алло. Алло. Алло, э, барчы. Атаң чокусу дейби? Атаң чокусу болсо, атаң чокусу да. Дагы ойношторуң атын коюп алдың деп, өмүр бою таяк жеп өтөйүнбү? Атаң чокусу, э, балам. Муа. Ошентип, бул шордун аты атаңдын чокусу болуп калып атпайбы. Ой, тобо, шумдугу. Ой, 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 башыма.